4-апрелде Балыкчы шаарындагы мектептер арасында адептүү, нарыктуу, муун, жаркын келечек аталышындагы мэрдин кубогу өткөрүлдү. Шайыр тапкычтар клубу оюнунун жарым финалы буга чейин 28 февралда өтүп, жалпы 11 команданын ичинен 6 команда финалга тандалып алынган. Аялдама демекчи, бул аялдаманы ким куруптур я? Ким курмаган? Биздин кыйын мэр келген, Нургалексин. Азамат деген балам келген. Балыкчы шаарынын мэриясы тарабынан колдоого алынып, шаардык билим берүү бөлүмү тарабынан жаштар ордосу, маданият бөлүмүнүн кызматкерлери бардыгы бирдикте уюштурду. Негизги максат эми бул Скөл облусу боюнча жакын арада губернатордун кубогу өткөрүлөт. Мына ошол кубокко биринчи орунду алган мектептин окуучулары жөнөтүлөт. Финалдык сынак саламдашуу, суроо жооп жана музыкалык үй тапшырма бөлүктөрүнөн туруп, Жомарт Бөкөнбаев, Зайракан Исаева, Чыңгыз Айтматов, Саякбай Каралаев, Калугул Бай уулу жана Манас мектептери атсалышты. Таймашка Балыкчы шаарынын мэриясынын резерв фондунун эсебинен 65.300 сом бөлүнүп, биринчи орунга 15.000, экинчи орунга 10.000, үчүнчү орунга 5.000 жана мыкты оюнчу, мыкты тамаша номинацияларына 1000 сом өлчөмүндөгү байгелер каралган. Силер КВМштерди аталып атпайсыңарбы? Ошон үчүн мындай жандуураак, анан кийин жана ортодого түшүп аткан тамашаларыңар бүлкүлүү болуш керек да. Таланттардын таймашы кызуу өтүп, командалар креативдүү ойлору, чыгармачылык көз карашы, өзгөчө даярдыгы менен кубандырды. Балыкчы шаарынын билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси баштаган калыстар тобу жеңүүчүлөрдү татыктуу аныкташты. 3-чү орунга 70 балл менен номер 7 Калугул Бай уулу жетиген командасы сыйланат. 5.000 сом. Саякбай атындагы мектептен келген келечек командасы бүгүн биз Кудай буйруп биринчи орунду алдык. Бирок биринчи орун элге бул чыгып биринчи орунду алып койгонду көрүнгөн менен мунун артында өтө чоң даярдык турат, өтө чоң мындайча айтканда жоопкерчилик турат. Бүгүн буюрса биз биринчи орунду алып, эми ошо губернатордун кубогуна областтык деңгээлдеги сынакка жолдомо алдык. Эми бүгүнкү жеңиш менен жоопкерчилик, мындан да чоң жоопкерчиликти алдык деп айта алам. Албетте атаандаштарыбыз абдан күчтүү болду, алар да жакшы ойношту, бирок баары бир дагы даярдык, жакшы аткаруу бул жерден жеңип кетти деп ойлойм. Биз болгон күчүбүздү жумшайбыз. Балдарды жакшы жогорку деңгээлде даярдаганга аракет кылып ишенебиз. Биздин балдарыбыз буюрса губернатордун кубогунда жакшы мыкты дарыктарын көрсөтөт деп ишеничтебиз. Ийгилик каалап кетебиз. Мындай оюндар жаштардын нравалык жана маданий жетишкендиктерин сактоого жана жогорулатууга багытталган. Чыгармачылыктын бул популярдуу жанрына катышуу аркылуу жигердүү инсандын коллективдүүлүк сезимин тарбиялайт. Жаштар арасында достукту, ынтымакты бекемдеп, тилин сүйүүгө, нукура кыргыз тилинде так жана эркин сүйлөөгө үндөйт. Окуучулар уялчаактык, тартынчаактык сыяктуу сапаттардан арылып, жоопкерчиликтүүлүккө жана мекенчилдикке тарбияланат. 6 мектепте балдарыбыз келип ушу өзлөрүнүн өнөрлөрүн көргөздү, шыктуулугун көргөздү. Мен ушу балдарга абдан ыраазы болдум. Бүгүнкү КВНдин максаты эмне? Бул биздин шаарыбыздагы балдарыбыздын бош убактыларын мындай жаман жакка өткөрбөй, ушундай бир жакшы, бир маанилүү, бир тартиптүү, бир жакшынакай күндөрдү өткөрүү, бири-бирине сабак алуу, бош убактылардын баарын китеп окуп, же болбосо жакшы жактарын көргөзүү деген жакшы нерсесин түшүнүп өттүм. Сизди көргөндөр аябай көп чыгат экен да. Анан ошон үчүн чамал көп болот. Шайыр тапкычтар клубу оюну Кыргыз Республикасынын президентинин Ысык Көл областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн демилгеси менен адептүү, нарыктуу, муун, жаркын келечек аталышында уюштурулуп келет. Мэрдин кубогун жеңген команда Балыкчы шаарынын атынан областтык оюнда ат салышмакчы.